Салам, достор, кандайсыздар? Биз бул сайтка 3 доллар 77 цент салып алдым. Азыр задание аткарам. Бул жерди басам, үстүнөн басып, анан азыр бул жерден задание аткарабыз. Мына, достор, задание аткарылды. Азыр биз «Отзывать» деген жерди басып, 1,5 доллар чыгарууга коебуз. Бул жерден BERC 20 сетинде алабыз, отправить этип. Мына, достор, адрести алып келип койдум. Бул жерге 1,5 доллар деп жаздым. Бул жерге контакт данныйды жазыш керек экен. Мен Телеграм узернейм жаздым. Бул жерге башында катталган паролду жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Мына, достор, акчаны чыгарып алдык. Эми бул сайт жөнүндө толук маалымат берейин. Биз бул сайтка акча салып иштейбиз. Акча салыш үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, бул жерден өзүбүзгө ыңгайлуу сетти тандап алабыз. Мен көбүнчө ушул сетти саламын, себеби биржадан акча салып атканда көп биржаларда бул сетте без комиссия салынат. Копировать кылып аламын дагы, тиги биржадан же крипто кошелектордон ушул жака которобуз. Бул жерден копировать этип алып, ушул адреске которобуз. 1 мүнөттөн 3 мүнөткө чейин негизи акча келип түшөт, бат эле түшөт, достор. Анан түшкөндөн кийин мынтип сиздерге вип ачылып калат. Мага вип бир ачылды. 3 доллар 77 цент салып, бүгүн эле 1 доллар 50 цент чыгарып алдым. Эми, достор, вип тарифтер боюнча маалымат берейин. Мен азыр вип бир тарифин алдым. Мына, достор, 3 доллар 77 цент салып, күнүнө 1,5 доллардан иштейт экенбиз. Бул жалпысынан сегизинчи айдан 14-үнө чейин, 30-унан 14-үнө чейин иштеп берет экен. Ошондо 15 күн иштеп берет экен. 15 күндө биз 22 доллар 50 цент кылып алат экенбиз 3 доллар 77 центибизди. Андан кийинки тариф 7 доллар 77 цент турат экен. Бул да күнүнө 3 доллар 10 центтен иштейт экен. Бул дагы 15 күн иштеп берет. Жалпысынан айтканда, 46 доллар 50 цент кылып чыгарып алат экенбиз. Андан кийин вип үч тарифи 17 доллар 77 цент турат экен. Күнүнө 7 доллар 8 центтен иштейт экенбиз. Ошондо 15 күндө 106 доллар 20 цент иштеп алат экенбиз. Баардык тариф 15 күн иштейт. Бул жерди карайсыздар, канча саласыздар. Бул жерди карайсыздар, күнүнө канчадан иштейсиздер. А бул жерди карайсыздар, ошо 15 күнүн ичинде канча акча чыгарарыңыздарды карап чыксаңыздар болот. Вип 10-го чейин бар экен, достор. Өзүңүздөр каалаган тарифти алып иштесеңиздер болот. Бирок деген жери бар, риск бар, эч кандай гарантия жок. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Эми, достор, «Команда» деген жерге кирип, бул жерден, мына, достор, бул жерден копировать этип алабыз. Ушул адрес аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 17, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Команда түзүп дагы иштегенибиз абдан жакшы. Анан, достор, мынакей, бул жерди бассак, каналына подписаться болуп, ошол жактан маалымат алсак болот. Бул жерде 24-тө 7 жооп берген админ бар. Админден кененирээк бул сайт жөнүндө сурасаңыздар болот. Ошондой, достор. Жалпысынан бул сайтка акча салып иштейбиз. Кимге кызык болсо, ссылкасы комментарийде. Риск бар, рискке даярдап иштеңиздер. 15 күн иштеп берет деп жазылып турат. 15 күн ичинде биз төрт эсе, төрт эсе эмес, почти жети, сегиз эсе акчабызды көбөйтүп алабыз, албетте, иштеп турса. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эми азыр көрөйүк. Мен акча чыгаргам 1,5 доллар, 3 доллар 77 цент салып, 1,5 доллар чыгарууга койгом. Мына, достор, 2025 08-ай 30-у, 18-ден 49 мүнөт өткөндө 1,5 доллар биздин баланска келип түшүптүр. Эч кандай скриншот эмес, жөн эле акча келип түштү ушул сайттан, достор. 49 өткөндө чыгарып, 49 өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен. Азыр төлөп жатат. Өзүңүздөргө көрсөтүп бердим. Акчаны чыгарып дагы, акча азыр төлөнүп берилди дагы. Мен эки жолу акча чыгарсам, уже өзүмдүн акчамды актап, 3 күндө өзүмдүн акчамды актайт экенмин да. Андан кийин калганы биздин кирешебиз болуп эсептелинет. Мен эң кичинекей гана тариф менен карап көрдүм. Өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Риск бар, рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.